Ассалому алейкум, урматтуу кайрымдуу кыргыз элим, амансыздарбы, ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Максималдуу түрдө группалар менен бөлүшүп коюңуздар. Себепчи болгон кылган менен барабар деген пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сөздөрү бар. Андыктан колдон келишинче жардам берип коелук. Электросталдагы Наргиз эжекебиз эки баласы менен ушул жерде 4 жылдан бери жүрөт. Себеби мына 17 жашка чыгып калды баласы, мына 4-апрелде 17ге чыгат экен. 4 жылдан бери ушул жакта бала негизи жынысы жарылып төрөлгөн, үч этаптан турган операция болуш керек болуп, биринчи этаптан карыз болгондо биз байланышып калып чагылдырганбыз, сиздер менен жардамыңыздар менен бир көпүрө болуп калдык. Карыздары төлөнүп, мынакей экинчи этап операциялары бүтүп, үчүнчүсүнө дагы биз мындан 4-5 ай алдын тартып кеткенбиз, эсиңиздерде болсо, кышында тартып кеткен элек. Буюрса, мына акча бир аз чогулуп калыптыр, көңүл кош эмес мекендештерибиз берип атыптыр. Дагы да болсо 1,5 миллион акча жетпей турат дейт, 2 миллиондон турат экен негизи ушул операциясы. Андыктан колдон келген жардамыбызды берип койсок, жакшы болот. Эгер 1,5 миң адам 1000 рубльден берсек эле, бүтө турган болуп атат да. Эгер 3000 адам 500 рубльден берсек, бүтөт, туугандар. Эгер 6000 адам 250 рубльден берсек, ушул сбор бүтө турган болуп атат. Андыктан көңүл кош карабайсыздар деген үмүттөмүн. Атайын ушул бир дагы ушул сборду жаап коелук деген максатта мен атайын келип олтурамын. Мына эжекебизди баласын экөөнүн бир паркка чакырдык, ушул жерден видео тартып отурабыз азыр. Аман, ассалам алейкум, иштериң жакшыбы? Жакшы. Мына инибиз 30 күн орозо бою орозо кармаптыр да. Мен угуп, чындыгында кубандым. Кудай Таала ыраазы болсун. Орозонун күнүндө баардык мекендештерге дуба кылыптыр, буюрса, дубаларын кабыл кылган болсун. Эл менен амандашып, эжеке, баштай беребиз. Ассалам алейкум, кыргыз элим! Сиздерге кайрылып жардам сурап аткан себебим, эки операциясына тең жардам бердиңиздер, Аллахым ыраазы болсун. Мен билип билбеген чалып, куттуктап, мындай амандын постоянно азыркыга чейин чалып которуп жүргөн эжелер, байкелер бар, ошолорго ыраазычылык айтам. Сиздер себепчи болуп, бизге Амандын ушу өз алдынча зара кылып калуусуна себепкер болуп атасыздар. Аман монтип катетер менен до сих пор жүрөт бул, мынакей. Катетер менен дең? Катетер менен мынтип до сих пор жүрөт. Биз Ютубка ачык товарсыгын көрсөтө албайбыз. Ооба, блок кылып коет экен да. Блок кылып коет. Каалоочулар болсо, видео вызов менен Ватсаптан чалсаңыздар, өзүм көрсөтөм. Аман баса албайт, анткени буттагы операцияларын пока айтып эмне кыла элекпиз, ал этап этап операция болгондуктан. Бул Амандын негизи алтынчы операциясы. Бул алтынчы операциясы. Алтынчы операциясы. Мурда буга чейин да болгон, бирок аз операциялар болчу, баягы аз суммада. Бул азыркы эң көп сумма болгондуктан, сиздерге кайрылып жардам сурап отурам. Ооба, колдон келишинче жардам берип коелук. Бул эжекебиз ошол эки баланын энеси, бул жакта эки үч иш иштейт эжекебиз. Ушул жанагы алтын патектерди сатат, очкилерди сатат, статустарынан ар дайым көрүп турам. Вайлдберриз иштейт, электросталга барып келип, железнодорожныйда экен азыр. Ооба, азыркы. Электростала дедимби, бул жака көчүп келишиптир да. Колдон келген жардамыбызды берип коелук, туугандар. Ошол сиздердин жардамыңыздарга муктажбыз. Колдон келишинче М банктарын коюп кетебиз, Сбербанктарын айтабыз, которуп бир колдон келген бир көмөгүбүздү көрсөтүп койсок, жакшы болот. Телефонун бергин эле, номериңизди айтсаңыз бир. Амандын өзүнүн банк реквизиттерин койдук, анткени азыр картада эмне болуп атат, ошого. Ооба, Аманктын өзүнүн, Амандын М банкын койдуңуздар. Ооба. Анан Сбербанк дагы ошол өзү. Тинькофф дагы Амандыкы. Сбербанк Тинькоффпу? Тинькофф. Тинькофф. Азыр эмне деп чыгышын мен сиздерге айтып коемун, номериңи айтып коемун. 89, 993. 8993. Жок, 893, 993, 993 629 87 25. Аманды деп чыгат Тинькофф. Через СБП кирип туруп, Тинькоффтон. Колдон келишинче, туугандар, ниеттер тууралап туруп, кудай кааласа, жардам берип коелук колдон келишинче. 8 993 629 мындай. 84 25. 87 да, 84. 87. Мен номерлерин полный туура кылып жазып коем экранга. Колдон келишинче жардам берип коелу, туугандар. 87 25. Мүмкүнчүлүк болуп атканда, ушу кудай таала. Ушул иштеп атканыңыздар береке берсин, туугандар. Аман эмне, бешинчи жыл кармады быйыл орозон. Жакшы. Аманды деп чыгат экен, а Тинькофф бар экен. Тинькофф. Сбербанк өзү дагы барбы? Сбербанк жок, Тинькофф. Тинькофф. Туугандар, колдон келишинче жардам берип коелук. Көп түкүрсө көл болот. Бул сборлор, бул мындай эле сборлор ачыгычы, мындай эле сборлор дагы ачыгы да. Колдон келишинче, биз көпчүлүкпүз. Бул эжекенин дагы көптөн бери кайрылбаган жери калып атты. Тинькофф, Тиктоктогу адамдар келип тартып атат, блогерлер. Анан мына блогерлер көбү тартып кетти негизичи, ачыгы. Сапар тартып кетти, Учкун ака тартып кетти, дагы башка каналдардан тартып кетти да. Ооба, дагы бирден келип коелукчу, бир жардам берип коелук, аягына чейин бүтүрүп коелук эми ошончо. Анан тарта электер дагы бир сунуштан, тартып бир жардам берип койсок, жакшы болот. Бул эми аккаунт бүгүн бар, эртең жок нерсе да, ачыгы да. Жабылып кетсе да эмне болот да? Ошого болдук, анда эл көрүп атабы, кичине подписчигибиз барбы, колдон келишинче каналдын акыларын берип тура берелик. Андан арагы реклама, башкасы бул боло берет, ачыгы, бул боло берет, кайнап калат мындан кийинчи рекламалар. Ошого колдон келип аткан жардам берип коелук. Былтыр чайканалар жардам берген, көп көп коомдор жардам берип турат. Ушу менен бүтүрүп коелу ушул видео менен, эжеке. Алла ыраазы болсун, ооба. Операцияга жөнөтөлүк аман да. Буюрса, ооба. Топтолуп, полный чыкты эми бул жагыга формуласын. Ооба, формасын чыгарат, ооба, чтобы могу кататур менен чыкпай, өз алдынча зара. Өз алдынча зара кылып. Калганын баары жазалып, жакшы. Бул инибиз окуйт, ооба. Канчада окуйт элең сен? 10-класс. 10-класс, 11ди бүтүп калыптыр да почти, туура. Үйдө онлайн окуйсуң сабак. Молодец, кудай Элге кааласа. кайрылып кет. Ооба, бир эки ооз сүйлөп коюн да. Ассалому алейкум, байкелер. Мага жардам берген көптөгөн байкелер жардам берип жүрөт. Ушул операциянын биринчи, экинчи операцияларымдын баардыгын ушул Ютубтан байкелер жана эжелер акча салып, ошолорго жардам бергениңиздер чоң рахмат. Дагы ушинтип жардам бериңиздерди суранам. Ооба, бул бир адамдын иши эмес экен, бул жалгыз боюна мындай көп сумманы топтош кыйын экен. Иштеген акчасы, квартплата берет, тамак аш, жатакана, башка нерселери бар дегендей. Туугандар, көп түкүрсө көл болот. Ушул эжеке жалгыз калтырбастан, колдон келген жардамыбызды берип коелук. Эже, ишиңизге ийгилик анда, кудай кааласа. Сиздерге да. Кийинкисинде эми бүткөндө, жанагы баардык иш бүткөндө чыгаралы. Отчеттук видео кылып, баарын ыраазычылык айтып, дагы бөлүшүп кетебиз. Ооба, 1-2 жыл аралыгында көптөгөн бир туугандар көпүрө болуп бердик да, бул чоң жетишкен, туугандар, андыктан. 4 миллион мен жалгыз чогулта албайт болчумун да. Ооба, бул көп нерсеге себеп болду азыр. Андыктан биримдикте боло берелик. Ушул чыгып аткан кайрымдык видеолорго 50 рубль, 100 рубльден болсон которуп кое берелик. Эми нарагы кудай таала берекесин берген болсун. Мусулман адам берип байыйт деп коет, алып байыбайт. Ошого берип калайлык, мүмкүнчүлүк барында, акчабыз барында. Берекесин берсин тапкан тусканыңызга. Телеграм максатыңызга жеткен, жетирген болсун. Каналга катталып кетиңиздер, максималдуу түрдө бөлүшүп коюңуздар. Көрүшкөнчө, ассалому алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.